Интернет сайттарынан алынған маалыматтары мені таныштырып, студияда Шерқұл Тұрғанбаев, саламатсыздар ба? Өкіметті атыстапқаға кетіру ойынша жарлыққа президент Сооронбай Жээнбеков қол қойды. Анын мүчілері жаңы өкімет шайланғанша қызматын уақытылы атқарады. Бүгін жоғарғы кеңеш 102 дауыш менен өкіметке ишеним көрсөткөн емес. Президент Сооронбай Жээнбеков көпчүлүк коалициядагы фракциялардын лидерлери менен жолукту. Президенттик аппараттын маалымат бөлүмү билдиргендей, коалиция тарабайт. Сапар Исаков башында турган өкмөттүн иштегенине 8 айдай болду. 41 жаштагы Сапар Исаков өкмөт 30га толу элек министрлерди камтыган жаштардын командасы катары сунушталган. Алар таза коом, электрондоштуруу программасын, 40 кадам өнүгө стратегиясын жана башка ири долбоорлорду баштаган. Сапар Исаков 2017 жылы 26 августта премьер-министр болуп келген. Ал ошол жылы президенттин аппаратын жетектеген. Андан мурда аппарат жетекчисинин орун басары 2011 жылдан 2017 жылга чейин президенттик аппараттын тышкы саясат бөлүмүн башкарган. Бүгүн 19 апрелде жогорку кеңеш өкмөткө ишеним көрсөтпөө боюнча оппозициялык фракциялардын сунушун колдоду. Учурда премьер-министрлик кызматка 3 талапкердин аттары аталды. Бул тууралуу Кожобек Рыспаев журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Азырынча премьер-министрдин кызматына КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркуловтун, президенттик аппараттын башчысы Мухаметкалы Абулгазиевдин жана Бирбол фракциясынан депутат Акылбек Жапаровдун келиши мүмкүн деген сөздөр бар, деди Рыспаев. Республика Ата Журт фракциясы парламенттеги көпчүлүк коалициясына кошулду. Мындай чечимди коалицияга кирген КСДП, Кыргызстан жана Бирбол фракциялары кабыл алышты. Айта кетсек, азыркы көпчүлүк коалициясында КСДП, Кыргызстан жана Бирбол кирет. Ал эми парламенттик оппозиция Республика Ата Журт, Өнүгү Прогресс жана Атамекен фракцияларынан турат. Бүгүнкү күндө Жалал-Абад облусунда башаламандык үкүм сүрүүдө. Жаш руун багылган 500-дөй эшектин табылганы, тогуз тороодогу чатак, базар коргондогу сатуучулардын жаңжалы, шаардагы базардын өрттөлүшү, айтор кайсы жагынан албай эле мышык ыйлай турган абалга кептелишти. Мунун баары эмнеден улам жаралууда. Албетте, облус губернатору Кыянбек Сатыбалдыевдин иш билбеги мажүрөөлүгү, саватсыздыгы, ошондой эле эл менен иштеше албаганы даана ачыкталды. Буга чейин да Жалал-Абад облусун артка тартканы боюнча Кыянбек Сатыбалдыевдин артынан ЖМКларга негиздүү материалдар жарыяланган. Азыр бул эр кул аталган аймакты башкара албай калды. Дал ушундай элдин шоруна калган жетекчи турганда кайдагы өнүгү өсүүн айтабыз. Андыктан бүгүнкү күндө Кыянбек Сатыбалдыев кызматынан токтоосуз түрдө алынып, жоопкерчиликке тартылышы зарыл. Ооба, эртеңки күнү эл ишениминдеги кадрлардын келиши шарт. Мезгил келди, убакыттан уттурбайлы. Эл үмүт менен жаңы жетекчиликти күтүүдө. Айрым маалыматтарга караганда, жакын арада 95 жылдык маарекесин белгилөө алдында турган Жалал-Абад мамлекеттик университетинин ректору жөн гана кызматынан алынып тим болбостон, ага карата кылмыш иши кайрадан тергелип, жоопкерчиликке тартылат. Буга чейин айрым маалымат каражаттарында ЖМУнун ректору Кеңешбек Усеновдун коррупциялык схемалары жөнүндө сөз болгон эле. Бирок улам текшери барган комиссиялардын башын айлантып жолго салып коюу, тергөөнү бармак басты көз кысты кылып жаап коюу өнөрү эми өтпөй калат шекилдүү. Анткен себеби президент Сооронбай Жээнбеков учурда катуу талап коюп, таза иштебеген жетекчилерди катуу жоопкерчиликке тартууну көздөөдө. Мэр, министрлер камалып жатканда ЖМУнун ректору кеп бекен. Айрым булактардан бизге кабарлашкандай ректор Усеновду келе жаткан юбилей гана сактап турат. Анткени анын алдында ызы чуу кылбай, республикадагы эң байыркы окуу жайлардын биринин 95 жылдыгын татыктуу өткөзүп алуу вазифасы турат. Бирок апрелдин аягына болжонгон маарекеден кийин ректордун баардык иши тыкыр иликтенет. А чуай турган былыктары көп экени айтылууда. Мындан 3 күн мурда 16 апрелде Сапар Исаковдун буйругу менен Финполдун төрагасы Замирбек Осмонов кызматынан алынды. Расмий түрдө аны өз арызы менен жумуштан кетип жатат деп түшүндүрүп жатышат. Бирок биз мурда жазгандай укук коргоо органдары аны камакка алып сурак жүргүзүүгө умтулушууда. Биздин жеке булактар билдиргендей, Финполдун экс төрагасы Замирбек Осмоновдун аялынын, кайненесинин ысымдарына жазылган жана башка ага аферирленген фирмаларга салык инспекциясы кошумча нарк салыгын мыйзамсыз түрдө кайтарып берип тургандыгы билинип калды.
Азыркы учурда Замирбек Осмоновтун каршылаштары менен колдоочуларынын ортосунда аны камакка алуу же албоо тууралуу талаш тартыш күчөдү. Жалпысынан акыркы жылдарда ашыкча төлөнгөн кошумча нарык салыгын кайтарып беребиз деген шылтоо менен мамлекеттик бюджеттен 12 миллиард сом чыгарылып кеткен. Укук коргоо органдары анын ичинен 800 миллион сом уурдалган акчаны табышты. 24 KG Айбек Калиев декларациясына анализ жүргүзүп көрдү. 2015 жылы Айбек Калиев экономика министринин орун басары катары айкындама тапшырган. Ал 552 бүтүн 1056 миң сом каражат тапкан. Андан тышкары анын жалпы аянты 101 чарчы метрди түзгөн батири болгон. Анын тууган 2013 жылкы Toyota Avensis үлгүсүндөгү унаага ээлик кылган. Ал эми кирешеси тууралуу маалымат берген эмес. 2016 жылы Айбек Калиев 53,3 миң жана 1,4 миллион сом киреше тапкан. Сатылган кыймылсыз мүлкү үчүн 4,5 миллион сом алган. Ал эми жакын тууганынын кирешеси 690 миң сомду түзгөн. Ошондой эле ал Toyota Prado үлгүсүндөгү унаа жана 4,1 миллион сомго батир, 160 миң сомго эмерек, 100 миң сомго техника сатып алган. Ал эми Айбек Калиевдин жакындары кайсы кыймылсыз мүлкүн сатканы суроо бойдон калууда. Анткени ал 2015 жылдын айкындамасына киргизилген эмес. Кызыл шапкени баса кийген Бакир Таиров деген коммерсант Чалыш Эргул бар. Бул өзү мамлекеттик кызматтарда жүрүп туугандарына Терексай Сурма кенинен 20% үлүштү алып берип койгону мойнун алабы. Кыргызстандагы эң кирешелүү деген кен байлыктарга мамлекеттик кызматкер катары көшүгү артынан кийлигишип атса, эмне үчүн АКС баштаган күч органдары байкабай отурат? Терексай кенине кандай жолдор менен тендер жүргүзүлгөнү, миллиондогон долларлар ойнолгону бир убакта ЖМКларга чыкканы унутулдубу? Дал ушул тармак боюнча тиешелүү күч органдары кызыгып иликтөөгө алышса, коррупцияга каршы күрөшүүнүн үлгүсүн талап чыгышат беле. Деги эле булардын инвесторлору кимдер? Суроолор арбын, жообун ким берет? Бишкектеги жолго жогорку кеңештин депутаты Автандил Кулбараковтан ысымы берилди. Бул тууралуу жергиликтүү басылмалардын бири Бармак Кейжи жазып чыккан. Бишкек шаарындагы Учкун конушундагы поезд жолдун жээги менен Лев Толстой көчөсүнөн уландыса, Ауезов көчөсүнөн кантты көздөй кеткен жолго жогорку кеңеш депутаты атын коюп алыптыр. Көрсө 1,5 километр жолду асфальттап бергени үчүн ысымы жолго ыйгарылган экен деп жазат басылма. Кыргызда акчаң болсо калтаңда, керегинче талтаңда деген каймана кеп бар. Кыргызстанга кошкон салымын ошентип эсептесе, аман эле болгула кыргыз атка минерлери. 26 январда болгон Бишкек жылуулук электр борборунда өндүрүштүк кырсык боюнча УКМК кызмат абалын пайдалануу менен ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу, ачык соода сатыктарды, аукциондорду же тендерлерди өткөрүүнүн тартибин бузуу, коммерциялык же башка уюмдардын кызматчыларынын ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдалануу, документтерди, мамлекеттик сыйлыктарды, штамптарды, мөөрлөрдү, бланктарды колго жасоо, даярдоо, сатуу же алардын жасалмаларын пайдалануу беренелер боюнча кылмыш ишин козгогон. Тергөөнүн жүрүшүндө бир топ жооптуу кызматкерлер кармалган. Алар 4 мартта электр станциялары ишканасынын жетекчисине мурдагы биринчи орун басары Бердибек Боркоев, 7 мартта электр станциялары ишканасынын техникалык директору Алмаз Жусупбеков, 3 апрелде электр станциялары ишканасынын модернизациялоо тобунун жетекчиси Темирлан Биримколов, 3 апрелде электр станциялары ишканасынын башкы директору Узак Кыдырбаев, 17 апрелде Жалал Абад шаарынын мэри, электр станциялары ишканасынын мурдагы жетекчиси Салайдын Авазов, 17 апрелде электр станциялары ишканасынын жетекчисинин мурдагы орун басары Жолдошбек Назаров, 18 апрелде улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын мурдагы төрагасы Айбек Калиев. Түркияда кезексиз президенттик жана парламенттик шайлоо жарыяланды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышты. Маалыматка ылайык, президент Режеп Тайып Эрдоган кезексиз президенттик жана парламенттик шайлоо өтөөрүн жарыялап, добуш берүүнү 24 июнга белгилеген. Эрдоган 18 апрелде шайлоону мөөнөтүнөн бир жыл мурда өткөрүү чечимин билдирип, Түркия тез арада президенттик башкарууга өтүшү зарылдыгын айткан. Өлкөдө президенттик жана парламенттик шайлоо 2019 жылдын ноябрында өтмөк. Эгер Түркия президенттик башкарууга толук өтсө, мамлекет башчынын ыйгарым укуктары кеңейет. Түркияда 2017 жылы референдум өтүп, элдин көбү президенттик башкарууну колдоду деп табылган. Конституциялык өзгөртүүлөр шайлоодон кийин күчүнө кирет.
Сіздер интернет сайттарынан алынған маалыматтарға күвө болдыңыздар. Студияда Шыркул Турганбаев болды. Амандықта көрүшөлі, саламатта туруңыздар.